Карасу районунун Төлөкөн айылындагы 4 гектар жердеги буудай толугу менен жок болгон. Азыр дыйкандар ээн калган талааны карап эмне кыларын билбей турушат. Анткени буудайды жалпы айылдыктар биргеликте аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн эгишкен эле. Мына ушул буудай элдик эле. Муну эл чогулуп өз күчү менен айдатып эгип, буудай мына ушул койлуп алып калган эле. 2 карыш болуп. Муну жедирип мына бул эми буудай болбойт. Мына жылкынын боогу болот мына. Мына жылкынын боогу мына. Мына жылкынын изи бүтүлө, мына өзүңөр да көргүлө. Окуя болгон соң бүгүн эрте менен айыл эли эгинде жүргөн жылкылардын баарын айдап түшүшкөн. 30 жылкыны кезек менен ээсине бербей кармап турушат. Анткени келтирилген чыгымды төлөө керек. Эгер эксип атаңы кой бербесиңер төлөйсүңөр көрсөтөм деп кетти. Алар бүтүн прокуратурада, милицияда эмеде иштейт экен. Аны эми ушинтип талонда кала берсек эми эл. Айылдыктардын айтымында буудай эгилген жер 30 гектар. Айылдагы 100 ашуун кожолукка тиешелүү. Ар бир адамга 10-15 сотуктан 1992 жылы бөлүнгөнүн билдиришет. Ошол жылдан тарта эл биргеликте дыйкан чарба түзүшүп, буудай эгип, эгинди бөлүп алып иштетип келишкен. Биылкы жылы президентибиз аймактарды өнүктүргүлө, аймактарды көтөргүлө дегенден быйыл эл дагы көтөрүлүп, 1 гектар жери 9000 сомдон айдатышып ошол арпа буудайын эгишти. Тойткандайбыз, балдарга ушул окуткандайбыз эгишти. Ошону дагы карабастан быйыл дагы жегизип салышул. Жегизгенден аз кес мына өзүңөр көө болуп турасыңар, мына жылкысын көрүп турасыңар, элди көрүп турасыңар, ушул элдер ушул отурган элдер ушул бардык ушул аймак эккен эгиндерин жегизип алып ыйлап отурушат. Азыр 1 гектар жер 9000 менен айдалган жерди түнү менен уктабаган балдарды карагыла. Айылдыктардын айтуусунда эгинсиз калган учур биринчиси эмес. Мындай окуя акыркы 3-4 жылдан бери кайталанып келет. Былтыркысы сотко чейин жетип, натыйжада эл жылкы төлөөгө мажбур болгон экен. Бирок айыл өкмөттүн жайыт комитети эгинсиз калган талаа дыйканчылык багытында эмес. Жайыт катары катталып, айылдыктардын пайдалануусу мыйзамсыз деп эсептейт. Айыл өкмөттүн жайыт пайдаланчулар бирикмесинин категориясы боюнча жайыт жери деп белгиленип турат. Жайыт жерин бузуп, буудай эгип, айдоо жерин айлантырганга болбойт мыйзам боюнча. Бул иш чаралар боюнча Ош областынын экотех инспекциясына кайрылып, арыз менен кайрылганбыз. Ол жөнүндө иш аракеттер жүрүп жатса керек, толук маалымат кат жүзүндө беришет. Оны дагы эл менен элге ошол арызданган тараптарга кат жүзүндө жооп беребиз. Жылкылардын ээси менен байланышууга мүмкүн болгон жок. Ал эми Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн жайыт комитети бул маселе иликтенэрин билдирет. Комитеттин Төлөйкөн айылындагы жайыттан пайдалануу үчүн жергиликтүү эмес бир гана адам уруксат алган экен. Эгер ошол адамдын жылкылары болгон болсо, ижара акысы төлөнгөн болот деп билдирет айыл өкмөт өкүлү. Аталган айылдагы жайыттын жалпы аянты 600 гектарды түзөт. Жыйынтыгында тараптар өз ара келишип, жылкы ээлери мындан кийин эгин талаага өткөрбөй кароого сөз берүү менен жылкыларын кайтарып алып кетишти. Айда Беделбек кызы Арген Калыбек уулу Ынтымак.